Fındık oldu. Hazır fındık oldu. Men hayal yerinde kanda özümdük bolsa baram. Kanda var mı ya? Fındık bu kuyku kuyku bunday canak bolat. Tobolo. Tobolo. Bu badal. Badal. Bir düğünden 5 kiloden 15 kilo geçen bir ömür olan. Sokulukta ben gördüm 650 somdan satıp atan eken. Ülkeler, ben satat elem, ben de fındık var elem. Bazı görev dedim. Hake bir kilo alıp gelin, ben 4 somda 5 somda şeyini alalım dedi kilogramına. Cerget aldı, Suzak'ın cerget aldı da var. Oşol geçirmeden keçelerden sülöştüm. Sülöştüm. Fındığımı optom 200 somdan ötüzüyordum dedi. Canak da bu lan. Canak. Yem bul derse siz de çirip getirip deveysiz başkalarda kazan kalanın çöpe çeyni durar. Köçötü var mı? Ana siz derdi ki buna funduktun köçötün köçötün ta veriyoruz. Satu var. Funduk funduk. Hazır mezgilde ben sizlerge aile hükümetleri var anda funduktun kanday faydalı olacağının elimizin zemini var iken ayıp verin, uzat alırsa, kengiri. Funduktur tik gire. Funduk bir elef dememiz, kızılca dememiz, bağırdık cerdözü. Funduk, bağırdık. Buna hakem ayıp etken de çoğandır. Bağır, tradisyonluyla alma, örü, kaynalı biz bilgende de o şöyle cağırmaşı olmasından buna bayağı bazar surağan Mömö Cemişler'e daha ödüm istiyorlar. Buna kırjomnik deken canlı geldi de bizge kırjomnik. Kırjomnik bayağı şor bası başka hiç neyse özbegon cerde özetkinde çok şükür zor. Alma al. Kırjomnik deken bayağı nime smarodina olsun bir de. O şöyle bir nemesi türü kırjomnik. Hani brusnika deken var. Anagin, Galubika degeni var. Bunlardan bir kilesi 500 son, 1000 son bozeyi satılattırken bayağında karakattın ile türlüyorum da bunlar. Kalina degeni var. Uşularda oturmuşuz gerek de. Biz amcağında malumatımız çok daha oturmuşaklarımız bir gektirka 200 tüyü alma oturmuşu var. Uşanın karar oturuyoruz. Uşan bir gektirde cazda kılıp yerin bir yıl bakış gerek. Hazır bak kılattısı da bunlar cazda da şaşırı var öyle kolumlarla girgen emin otur kızı olmanızlar. Köçöt tando bu ayal tando da konuş gerek de. Köçöt tükö ayalda bir yıl ömür boyu yaşarken de köçöt tüdağı bir diges otur kızasın ardağı o sonuminin ömür boyu sergü ömür batı şehrik olup da. Gevirtli köçötler bunlar bizden daha yaşa ötük et odan. Bravo. O sonun için köçöt tandağında şunçalık memle kılgılı bunun uğrak vuruğunda uğurlar bolgonu emes mi? Düşünün belirli olarak da. Bunun uğruğunda cindiler bolgonu emes mi? Başka neyse çıkarmışsın mümkün de. O şunda kılıp tanda balış gerek de koç öptü. Tanda bunun da pasportu degende her bir koç öptü pasport bulur. Sertifikat bulur da. Sertifikatın size tollu okusun var gerek. Anakin onu bu bizde mamleketke girgiz vatkanda özünün o şunun emesi olur. Fumigasyası bulur. O şu koç öptü tekşerli bu içkanda bizde ziyan vermeyi tutan degen kağazı bulur. Uşun da iki kağazı görmeyseyin sizler hiç kaçan köçöt almamızlar. Ana nakam ayıp otatko ben reçipte akkeli oturuzu koydum. Başkalarda oturuzdum de. O şu köçöt satmatkan firmada sort ispitatenin özünü uçaktık olur. Ke balam. Ana dokumentlerini gördük tüzgeken. Cürçü evi görsatçı gayetli oturuzu koymasın diye. Kaç yıldan beri üyesi oturdu? Tamam bundan 3 yıl oldu oturuzdan. Memesi kanday aldı. Sürotların gösterdiler. Valenyası var mı? Ölük olsun. Ya başka neresi olsa. Valenyası da nasıl deyip görülüyor. Bağırdığın o çok firma pridesta böyle deniş gerek şu nemelerde. Ama bağır öyle göçüden maşineni kattı kaydırıp de tutka maşineni tok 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 alıp şapladı verir deseniz kolumuzda zarar koydur. Verip koysadan o şuna atları oturduğunuzu olalım da biz. Ama ki ne götüşün vermeyi tavsiye ediyoruz da. Ama tuğanda kapı bir ayıp oturken derse biz çandatkış degende gömül belveydi ama da çağındatkıcı çok degen bu bayağı bir yüğür beyni bakçır öylesin bir o aydır çok da. Aydır olmasa kulun alar be şimdi. O şun için her bir Alman'ın dağı, Silivan'ın dağı, Canvağ'ın dağı bağırdığının özünün apeliti diyorlar. Özünün çağındatkıcı bolgondayla o şun çağındatkıcı çok size düşüm olan versinler. Biz göp yerlerde çoğunluğu şöyle gözükle ediyoruz. Biz de bir
20 районда өттүк, бардыгы жерде эң ушул капа болуп отурган 15 жыл болду мына кокон килеси эккениме дейт да. Э тоюп кокон килеси жейлек биз дейт. Неден дейт? Деп апа дейт эле, вообще койбоптур да, эч нерсе койбой эгип салган. А кокон килеси бир 10 түп кокон килеси отургузганда баягында чотур килеси деп коёт Өзбекстандан чыгат. Ошо чотур килеси менен анан сары килеси бар да, драгана жолтая. Ошо экөөнөн эгип коюш керек да, кошуп 12-чи кылып, 11-чи, 12-чи кылып. Анан ошол чоңдоштурат бир түп килеси, мисалы үчүн Мусакаровский 15-ке чыккан килеси болбоду дегенде 200 киле неме бериш керек да, килес берип туруш керек. Мына ошон үчүн апеллитрингден көрүңүздөр. Туугандар, анан кийин мына азыр биз немеге Измирге барып келдим, ошол жерде сүйлөшүп келинди. Ошол жерде 4 кыргыз бала окуйт экен Измирде. Казактардан 500 жүрөт, өзбектерден 1000 жүрөт, түркмени жүрөт, согуш болуп аткан Сириядан 200 адам окуйт экен да. А бизден бала жок экен. Ошого Измирге окууга жөнөткөнү 10000 долларга сүйлөштүк, 25000 доллар менен окутат экен. 5 жылга 2000 доллардан бөлүп бере турган кылып 10000 долларга ошол дүйнө жүзүндөгү эң жакшы университет экен, Эге деген. Ошол жерге бала окутканы балдарды жөнөткүлө. Анан азыр туугандар мына Жаныш акамдын номерин жазыңыздар. Ушуга WhatsApp'ына жазасыңар, Жаныш мени Аксы район багбандар биримдигине кош дейсиңер. Жаныш ака номериңизди айтып берип, WhatsApp номериңиз. 777-666-525. 777-666-525. 765. Жайыттын жери мамлекеттик жер. Сиз ээлик кыласыз үлүш жерге.
А фондтун жери өзүнчө. Сиз ага жер жайыттын жери болсо, сиз аны көчө деге албайсыз. Эмне албайсыз? Ал ал мамлекеттин жери. Жайыттын комитети Навгыш лагерден көл малга алып өтүп жатты. Анын өзү үч күнгө Анан кийин дагы бир нерсени айтып кетейин дедим, мага финансын азыксыз. Финансы боюнча мына мен айтып кетейин, Айыл банк менен Эрсика банк жылга жеңилдетилген кредит берет. 6%, 8%, 10%ге чейин. Былтыр биз алдык район 100 миллион алдык. Ошону 70 миллиону мал чарбасына кетти да. Мына кечээ көрдүңөр, 8 январда бул өчүпкө турат экен да Айыл банкка. Түндө келип өчүпкө турду. Азыр мен жаңылышпасам где-то 500-600 малды алам деген кредитке өчүрүп турат да. Ошонун келгенде берет. А талаачылык боюнча, балбаачылык боюнча кайрылгандар өтө аз да, жана сиздин сурооңузга мен жооп берип атам. Ошон үчүн мен силерге сунуштаймын. Малды биз кылып атабыз, көбөйтүп атабыз, азыр жайытыбыз талаш болуп жатып атат. Эмне үчүн бак кылбайбыз? Огородубуз 15 сотук бар, ошону иштетпейбиз. Мына мен үкөм, мына кырып болгон үкөм айылда 2 огород 50 сотукка жакын жери бар. Бардыгын бузуп туруп, көп жылдык чөптү эктим. Карабайсың, мен канча жолу айттым, мына меники ошондой кылып атат. Мен өзүм ошону жүргүзө албайсыңдар. Ошону бак тиксе канча пайда? Ошону көп жылдыгын дагы чөптүн базын ала да, өзүнө кирешесин да ала. Биз малды да кылайлы, бияктан багбанчылыкты дагы кошумча киреше албайлы. Анан дагы бир сиздин сурооңузга жанагы жеңилдетилген кредитти багбанчылык деген өзүнчө булардын жанасы бар. Багбанчылыкка өзүнчө берет. Жанагы бир гектардын жериңиз менен барсаңыз, ошонун жанагы ограждениясы менен көчөтү менен где-то Жаныш Курбанович менен былтыркы эсептедик эле, эсеби где-то 650-700 миңдин тегерегинде болот бир гектар. Ошондой эле болду. Ооба, 700 миң кетет. 700 миң кетет. Ал кандай бак кылып, ал жанагы тамчылатып суугаруу менен кошулуп туруп, силерге ошондой кылып берет ограждениясы. Ошону алыстырып туруп, ана жанагындай көчөттөрдү эксек болот. А көчөт маселеси мен бул киши менен сүйлөшүп атам. Жанагындай көчөттөрдү бул киши айтып аткан көчөттөрдү. Бул киши эгер доставка кылса мен базарга чыгарбайлы, мына балдар менен ушул жерден ушу силердин телефонуңар менен саттырганга мен аракет кылам. Себеби базарга чыккандан кийин арылашып кетет дагы уже жанагысы болбой калат. Алмоо боюнча да бул ошо карбикойду жана дүзүм тегинде аласыз да, шундай болот да? Ооба. А пол карбикой болбойт, пол карбикте тамыры 1.5 метрге чейин түшөт. Өзүнүн өмөсүн көтөрөлөт. Мурдагы чыккандан суу кетип калып ошо мен ошо газетага чыккан ошол болсун булак кандан кеткен элек да, ошончо карбикойдун өзү пол карбикой болот деген жери бар да. Чын башак. Карликтин өзүн полу карлик. Газетага чыкканда бул окуп. Эмне кылып дейсиз? Карликой алманы алып, ошо пол карликой тиксе болот экен. Болбойт экен. Размер чоңойт. Размер чоңойгону менен онун тамыры кичине болуп атпайбы? Ол түшүмүн алса ооп кала берет да. Ол тамыры кичине. Себеби газетага жазып чыккан ошо. Мен соңунда бар ошо газетага. Ага, мен сизге бир суроо берейин да. Жана Япон короз деп барат да, Япон тоо бар э. Ана тиги саткандар ошо. Мен сизге айтайын, мен сизге суроо берип атам. Япон корозу тукумдан чыкса эле Япон короз болобу же болбосо бир чоң короз болуп калабы? Ал карлик подвое. Эмдерит деген, ал каалайсызбы, каалабайсызбы, ошол деңгээлден жогору тамыр өстүрө албайт. Элем тийип койсоңуз деле карлик боюнча калат. Мисалы үчүн мен айтканымдай да, Жалалабадта болбойт. Жалалабадта 180 сомдо саттым, туурабы? Ооба. 2 жыл бурун. 2003 жыл болгон. Ошол жерге барып, акты менен өзүнө сурасам, бул пол карликой тиксе боло берет деп саткан ошо. Сиз айткандай жанагындай, сиз айткандай бир каз бар алмада. Мен ошодон алып келдим 500. Жок, сиз тоңдоп туруңуз. Ошо бир казында, бир казында подвой эмне деп жазылыпты? Эмнеси? Подвой эмне деп жазылыпты? Айыркы эмнесинде кичинеген эмне мамлекет деп жазып койгон. Эмдебит деп. Айыркыда мин деп жазат. Подвой эмдебит деп жазат. Бул анан каалайсызбы, каалайсыз карлик. Эгерде 116, 127 дей турган болсо бул пол карлик. Анан жана 106 алманы сүрөттөрдү портреттери бар, мен ала келбедим. Ошону көрүшүм керек. Эмне алдын тамырына калбакча деп болот.
Болу кәрлік деген. Қамыр жоқ қой қой. Ол немеге? Ол қамыр болдықтағы аны сөзсіз тіреш керек. Қамыр жоқ қой ұғыт беріш керек алса. Емі ағыр тіреш керек. Тіреш керек. Тіреш керек. Сөзсіз. Ауыр ұғытты үші қар Biyokumuz çeçes bol, biyokumuzdan başka işlerden yolu kurusuz. Ertege, eğer de bayakla, almağa, başka malinağa, cebarlığına misal için metraf, cevap olsam bayakla zapirişonlu preparatlarla darlam, koşul orada karay turgan bolsamızlar, ertege importla çıkaralı vesler. Bardığın, hiç neyse çıkmakalar. Sizin hoş bulgun bir yaşık kayda olumuz, kayda arkaya gelir. Vardır birden tek şey. Abi darlaşma. Siz gel. Hazırım. Kapatır. Buna o sistemi leke tamamen darlaşma. Koçatın suratı. Tamamen darlaşma. Koçatın suratı. Koçatın üstün tüyü buna o dep var. Buna karaktır. Bir karış, bir karış. Söyle buna o dayı. Kuşunlar devletine hazır bugün. Bugün var. Kartın üstüne. Bugün var. TGT'de 2 yıl büyüken gömdü. Dövün. Onda tekrete yok. Bugün var tökmüşler. Ol da şolar. Başka bir şey yok. Dedi ki ama bu. Yok. Başka bir şey yok. Yok. Abi ben sizde Aybek Mütke varam. Her bir göç ötke yaşına kalırlar, yaşına kalırlar. Mınça gram kalite, mınça gram paspor, mınça gram beş gerek de ettim. Aytan. O şey Aybek Mütke varsam. Harika bir şey yok. Ya. Harika bir şey yok. Yavra, yavra. Çoğun kasal bu. Kaynağındaki internet. Oo, çok bayağı. Ama ben gerçekten vurduk. Var yok. Adamım. Şimdi hani gelmedim böyle. Şimdi abi o neme üstü kaynağımızda. Yok kaynağı mı alma o? Kaynağı. Kaynağı. Ne? Kaynağı. Ben sizce kaynağı mı çayt vereyim? Kaynağı. Buraya. Bu odaya kreşte kod. Canlar bizde Formal önemez oturalım yekte. Kalsın, kalsın. Oşol, oşol, cal bırakta tüşök bu kene, kızıl kene. Bu cal bırakta soktu sorun. Soktu sorun ondan gün, cal bıraktı üzül beslendirip kurhap balat. Kurhap balatların gözünde tüşbe. Bu giyin ki yıl öz çıkanda daha kalırdı, 2 yıldan gün kaynağı kurgay. Kuray. Bunu kılıç için biz hazır Spışka öte güçtü. Öte güçten aldı. Bunu darmenindeki sistemli darmeninde çok kuş ötede kıyın. Bırak darlasa bulur. Darlasa bulur kıyın. Sen darlagan ben ikinci komşun darla. Bardık darlaş gerek. Bardık darlaş. Var. Eğer de bardık darla olsa o çok kaynağını adam boyu içerisinde tırkış gerek, darakların örtöş gerek, yalbırakların büt örtöş gerek, giyin kıyılığa da çıkar darak. Barlarına onu ayırak olmalı. Oşun, anan canağı aytip etti, ben sizlere aytip edeyim. Canağı abla taşıyarak ki Stanley denen kaynağını aytı var. Bu Stanley kaynağını Bolvay Kireş Civi. Bunu Kantaşlı Bolvay Vişnevay Bilirçik deyin. Siz de eğer de tikseniz de o şu Stanley'nin tikkiler. Anken Kevin'de var. Köçökleri, Nuhten Körgömü, Senler'in Var dostlar? İskender'de. Benim İskender'de var, buna Turat. Oşun gördüğümüz kaynağımızın, ana mendas kaynağının dağın nesine sunuşu orta kaldığı taşın. Angelina deyen kaynağı o. Angelina deyen kaynağı var. Yani biz Kalas desem ne düşünüyoruz? Tom, tövbürçak düşünüyoruz da. Kalas da tövbürçak olup diyeyim. Bunu kadamcay kızıl kaynaysa kokon gülez alma deyip işte. Abi biz de aksını kaynağını deyip fatuz çıkar. Bu şu fatuzda çok kulbaşız gerek. Mümkün boğuluşunca canı sor kaynağınlarla öztürüşürüz gerek. Bu ne? Sevdi Angelina de bu. Angelina deyip kaynağlı, aynalı. Bu saklanma müddeti 5 ay. Mesela alması yaptı yüzük koysanızlar Akdeğer'de. Mart'ta şey durar. Cenab-ı Sork boyunca hazır siz mi? Cenab-ı Sork boyunca Abdullah Taşı 3 bizde de alıyoruz bıltıktan beri burada sporunu yapıp geliyor tatları kaysa zonada kaysa polu karlı karlı kuvvi polu например Koçtuğu, Çorgon, Canıcı yol, Avcı yolda karlı kuvvi polu degen daha
Ол себебі кішінекей, 2 метр, тамыры жайылып кетет. Ал эми мына кербен жерге тал аулетинден бери Кашкасууда карликой мындай жакшы түшүм бербей куйрап калат деген жана бар да. Себеби высоковооруктун жанагы бийиктүү өзүбүздүкү, анан поликарбикунун өзөк тамыры мындай терең кетет дагы суукка чыдамдуу болот. Анан кийин жанагы бизде мына кербенде шамал көп болот. А карликой шамал кичине болгондо эле мөмөсү менен кулап калат. Себеби чачылып кеткен да. Ошон үчүн сизге биз ошо мына зона деп туруп, кайсы жананы сиз так айтып берсеңиз, кайсы тең албайбыз. Общий эле Кыргызстандын жерине карликти дагы поликарликти бардыгын отурса болот, адашканбыздар туугандар. Бул жерде болгону эле ошол деңиз деңгээлин билиш керек, көчөттө өзү заложенный болот, мына жазылып турат. Деңиз деңгээли 2000ге чейин тиксе болот, же болбосо 1000ге чейин тиксе болот. Же 3000ге чейин тиксе болот дегени бар. Анан перепад температура дейт да. 40 градус ылдый түшүп кетет, же 40-55 градус өлө көтөрүлүп кетет деген өзүнүн биркасында жазылсы болот. Өзүнүн сертификатында жазылып турат. Ошону окуш керек да бизгилер даже немеге кошто силерге мисалы үчүн айлыгарына кошто кызыл жарга боло турган немени бизгилер аппараттагы суусамырга отургузулат да. Конечно болбойт да суусамырда. Бул жерде перепад температура мисалы үчүн 40 боло турган болсо а булардыкына 30 деп жазылып турат. Адашкан да. Ошол биркасын сертификатын жакшы окуш керек, ошол эле башка эч нерсеси жок. Мынау Турциядан дагы, Европадан дагы көчөт чыгарып аткандар дагы өтө акылдуу адамдар да. Булар деген институт, целый, бул жөн эле эки баягындай көчөтчү отуруп эле асандыкын, үсөндүкүн улап эле сизге сата бербейт. Алар эсептейт, отуруп алып, мөндүрүү урганда кандай болот, өтө суук болгондо кандай болот, шамал болгондо кандай болот, баардыгын эсептеп чыгып, ошонун сертификатына маанайда шрифтер менен жазып коет. Ошону окуй турган жерде адис керек да. Ошон үчүн мен баягы айттым го, балдарды жөнөткүлө окууга деп. Бул жерде азыр группа болуп мына биригип неме кылганда ар айда бир чогулуш кылып, ар бириңер мисалы үчүн ошол балдарды окутуш үчүн бир 100 сомдон 150 сомдон акча кошсоңуздар, ошол балдар баары окуп келип, мына ушул жерде азыр бизди далдыратпай бир паста бардык проблемабызды чечип турат эле да. Кадр решает все дейт. Чындыгында айтканда мен өзүмдүн кесибим менеджер. Мисалы үчүн мен организатормун да, организовать этип бизнести организовать этип ошондой неме кылам. Бирок ошого карабастан адамдардын суроо толобу менен мен мынау немени өсүмдүктөрдү окуп баштадым. Окуп ушул эми суроо берип калса ошол жерде мен ошол кишинин суроосун канааттандырайын деп ошого окуп атам өзүм. Силер дагы окушуңар керек да. Билими жок бакка жолобош керек. Мына азыр дагы айтып атам, жерибизди анализ кылыш керек. Суусун дагы, жердин өзүн дагы баштаганда. Анан кийин ошол алган көчөттөрүбүздү мына ошол жерде мына суунун анализи болсо, мына жердин анализи болсо, мына көчөттүн сертификаты менен фитосанитариясын кошуп туруп силер ошону тиркеп туруп документ кылып апарасыңар. Эртеге силер ошону сатып атканда мына сурайт фирма, эй кагазын алып кел бирака дейт. Алып келет, так Паланчаев Асан редчип экен, мынанчачы жылы отургузуптур, көчөтүнүн сертификаты так Турциядан, мына немеден, Спарта деген шаардан, мына Мехметтин көчөт экен, жакшы Мехметтики ушул жерге эм келтирди. Мындай карайт дагы, так суунун анализи немеси, баардык эме жетишпеген немелери баардыгын жетиштириптир, значит мындай деген деп туруп ошентип, анан кийин сиздин алмаңызды алып кетет. Жөн эле анан кийин келип эле кармалап эле эме, алар карабайт, түсүнө дагы, өңүнө дагы карабайт. Самый главный ошол сертификаты болсо, анан кийин алар котур потур шотур болуп калыптыр деп албай койбойт. Бул алмалардын көбү переработкага кетет туугандар, переработка алып барып туруп экологический тесттей биздин ошол кайнолтунун кактары барат дагы Германияда детский питаниеге кошулат экен. Ошого алып кетет аны. Силер туура түшүнгүлө, анан кийин мен кооз кылып бир да курту жөнө неме жолотпой, анан карате менен бага турган болсом, анан кийин меники таламай болот деп. Силердики дагы карабан койбойт. Суу болмоктон дагы айбери болуп кетсе дагы карабайт. Силер дегенде онун ичи толуп тура зыяндуу заттар. Ону европеец жебейт, ону неме жебейт, американец жебейт. Себеби дегенде аны жеп туруп онун эртеге чачы түшүп калышын каалабайт, же болбосо тиши түшүп калышын каалабайт. Ого курттап турса дагы таза, ичи таза, заты таза, одан ол только
витаминин алат. Онун эмне суу болгого үйлөнө беле туруп, витаминин алат жейт болду, витаминин алат. Ошондой подход кылышыбыз керек да биз өзүбүздүн мөмөчөбөгө. Анан кийин туугандар дагы бир айтып отурган нерсе, мынабы Өзбекстандын президенти Мирзиёев буйрук чыгарды да. Кара тал, бака терек, мырза терек, бардык, чынар терек, арчадан башкасын бардыгын түү менен, тамыры менен жоктулдурду. Себеби бир эле мырза теректин зыян кечи бир гектар жерде талкалайт экен. Бул мырза терек ошол зыян кечилердин бул детсад экенде яслисе. Ошол жерде чоңойшат экенде шомол болгондо бияка секирет экенде мөбөлү тараптарга. Мынаны алып таштагыла. Эгерде зыян кечилер менен күрөшөм десеңиздер, биринчи мына тал теректен баштаңыздар. Үйүңөрдүн астындагы неме чоң атаңыз эгип кеткенби же айченеңиз эгип кеткенби жок болгон абалы. Кереги жок. Көлөкөнүң эмне? Мына авесу бул. Неме кыл? Ошол көлөкө болот. Анан арча эккиле. Ошол. Мына дагы колонияны дагы мен өз көзүм менен көрдүм. Кадимкидей тесик жалбырактарын жейт экен. Курттар. Суроо берилет. Ассалаумалейкум. Жамат. Ассалаумалейкум. Абдулла Ташиев аксы дегенге куш келиптир. Рахмат. Аскер чоң рахмат ушундай чоң бактабатты уюштуруп, ушундай жети дууланды айланып, элге акыл жасадыңызды, элди уюштуруп башын бириктирип атканыңызга чоң рахмат. Жалпы аксы элинин атынан. Анан сизге суроо мындай да, аксы жери өзү мындай өзгөчө климаттуу жер да. Мисалы үчүн келбенде азыр кыш болбосо, могул жакта Кочто, Кызылжар деген жактарда жаз да, уже жер көгөрүп, чөп чыгып атат да. Анан ошого ал жактарда мен өзүм ошо Кызылжардын жанында Белес деген айыл бар, ошол жактан келдим. Анан ал жакта бир нерсе эгенизде коркозун да себеп дегенде эме кыштай болбойт да, бир марттын бир ортолоруна барып баг эгенизде кечик болот. Жок, кечик эмес, мында кар жаксылат, рестрикция суу куруп келип, ушул сыяктуу процесстер жүргөн себебинен мындай ал жактан бир нерсе эгенизден коркозун да. Мисалы үчүн бул келбенде постоянно кыш болуп турат, кар бар, анан баягы бактар ойгонбой турат да. А бизде бак ойгонуп кетет дагы, анан резкий суук болуп кеткенден суу куруп кетет да. Аны баягы айттыңыз, түйүнө муз коюш керек, суулар суу коюш керек да. Бирок ошол маалда марттын ортолорунда бизге суу келбейт. Биздики Өзбекстандан көз каранды, анан ошого да кандай жол жоболор бар? Мисалы үчүн бакты пока ойгонуп кое турушту кандай жолдор бар? Ошодон көп элдер коркуп чочуп бак эгиштен коркот да. Бизде жер кенем аябай эле кенем чыныгында дээсинчи абет майлуов өкмөтүнө карай анан ошого сизден кеңеш кандай эмени кеңеш берет дегенде анан бизде бирок суу бар шор суу бар ал деген илгери союз убагында курулган дагы жанагы малды суугарыш үчүн спражина кылып казылган экен бирок ал шор суу да бирок аны мал ичет анан башка бир эгинге суугарган кезде эч нерсе болбойт бирок камыш бул а ошого сизден советиңиз кандай эмне кызат эмнелер дейсиз мен сиз сурооңо жооп берейин Дерести мен жакшы билем Дересте бир канча бар дүргөчтөрдө чегиртке каптаганда чегирткелер менен да канча болуп жаткам ал кырларыңарда азыр техника өлүктү техника дарылар да өлүктү мен азыр атын айта албай атам азыр мен эртең бул дүйнөнү көңүлдүү бактым азыр бир дары чыккан дарака себиш керек 15 күнгө артыга гүлдөдү артыга жылдырат 15 күнгө жылдырат да. Кандай климат болсо да. Кандай прогноз керек болсо дагы. Кандай прогноз болсо дагы, мына мисалы үчүн жанагы муздар дедовский метод болгондо, түйүнө муз толтурган, же болбосо тескери жакка тиктирген, ошентип бир нерсе кечирээк болуп туруп, баягы сууктан сактап калыш үчүн да. Мен өткөндө эле ушуну окудум, ошону жазып койдум эле бир жерге. Мүмкүн болсо мен ошол кандай дар экенин ала барайын. Ошол 15 күнгө артка жылдырат депти. Ошону баягы бүчүрт чыгат да, бүчүрт чыгарек мезгилде, чыгарек мезгилде. Мисалы үчүн марттын башында, февралдын аягында себилет экен дары, дарака. Бүт өзөктөрүнөн баштап, башына чейин себилет экен. Ошондо баягы жандануу мөөнөтү, жандануу 15 күнгө алга жылат экен, аркага жылат экен. Мен ушуну аракет кылайын, ошондой жерлерге. Мен ушуну проекттерди колдонгон жокмун. Бул азыркы илимдерден окудум эми бирок колдонуп көрүш керек болуп атат да мен ушул аракет кылайын деп ошо дарыны таап бир аракет кылып практикалык жүзүндө көрөйлү эгерде бир ошол жакшы натыйжа бере турган болсо колдонойлу мен колдонгон жокмун бирок мен окудум анан
келесі сұрау, Абдулла Ташиев, сізге егер де дейсіз, бәрі сіз көп жерде қыдырып жүріп түсінесіз бе? Сізде малымыз болшы деп, бәрі шор суды тазалап баққа, егінге, іштеде тұрған бір технология бар, қандай жерде бір жеңгелер бар деген, өкіміне бар деп же, бірақ ошол жөнінде сізде малымыз бар ба? О, малымыз бар, бұл жөнінде Өзбекстан ошол шор суды қайрат жұмшатып, өздерінің негіздерін істетіп жүреді, өзінің фильтрлері бар да. Вот ошол бір чоң баяғыдай насосный завод немеге оқшаған бір еме құрыш керек бар жерде. Фильтр құрыш керек те, анша суды еме қылсын. Бірақ ошол жерде шор суы менен болған деп, жері да шор болып қалады. Ошол мен жаңағыда айтып кеткен крыжовникке көңіл бөлісіңдер керек те. Крыжовниктен несі жақсы, бұл анша мұнша суықтан қорқпайды екен. Крыжовникте мысалы үшін су құрып кетеді ғой, құрып кеткенде жалдырағын бір тастап қайрадағы болады екен. Ошонго өткүл эми обязательно баардыгыбыз алма эгишибиз керек эмес, обязательно сактолуу же обязательно эме. Мына ошол крыжовниктин немеси клиентти эң жакшы кардалуу Казакстанда. Бул килограммы 200-дөн түшпөй сатылып атат. Элестетсеңер, ал бир гектар крыжовниктен болгону дегенде 15 тоннага крыжовник берет экен. Эми 3 миллион деген киреше да бул. Жол киресинен тияк бияк барып келди, ондой мындайдан сырткары ошол жерде автобуктар келип, ошол ордунда деп бир 60-70 сомдон сатсаңарда да жакшы киреше көрөсүздөр да. Ошол крыжовникке көңүл бөлгүлөп, көчөттөрү аябай көп бизде. Анан бир дагы бир суроо бар. Ошол көчөттүн кайсы жерден алсак болот? Анан эме? Мисалы үчүн бул жерде айтып кеттиңиз, жанагы биздин именно ошол кызыл жарганда элескен мисте жакшы депчи. Ошо мистени кайсы сорту? Мисалы үчүн интернетте карасак, сорттор аябай көп да. Мистенин дүйнөлүк эмеси дүйнөдө мистенин ошол эң жакшы сорту Ахмади деп иранский мисте болуп атат да. Иранский ошол көчө через Турция келет, ошону отургузсаңыздар жакшы болот. Анан кийин берки эме боюнча болсок баягы бумажный деп коет. Бумажный. Миндай колуң менен сынат да кабылга. Ошону отургузгула. Ол дагы турецкий. Бирок Европадан дагы сонун көчөттөр келип атат, бирок Европадан келген көчөттөр сөзсүз текшертилип, немеден фумигациядан өткөн көчөттөрдү алдыла, анан көчөттөрдү жашыл карап алдыла. Көчөт сөзсүз түрдө 2 жылдык болуш керек. Мисте боюнча, мисте боюнча. Кыл жарга өтөбүз. Ошол мисте боюнча мен сизге кеңири маалымат берем. Азыр бизде мисте боюнча мындан 25 жыл мурда 25 жыл мурда тигилген мистелер бар. Иран мистен жанагы А80 С70 ушундай деген сорттор бар. Азыркы мезгил мөмө берип жатат. Мен кудай насип болгондон кийин мен ушуну жедим. Анткени ачыгын айтайын, мен Топай шаарынын управление начальниги болуп турганда мага эң жок деген 15 эле 20 келер жылына барып турчу болчу. Жалалабад обласы азыркы мезгилде 490 гектар жерге көчөт деген жылына 490. Мен иштеп аткан мезгилде 600 гектар кетип чыгыч. Азыркы мезгилде бүгүн мен кече сурадым. 490 гектар жерге көчөт дегилет. 4 дан көчөт өспөйт. Ачык айтайын, 4 да көчөт өспөйт. Мына кагазда калып кетет. Кагазда калып кетет. Себеби бизде мал көбөйдү. Чыкканын чыккандай жеп коет дагы, анан бизде топой чарба тиккенден кийин аны уход кылбай. Жалган эле факты менен уход кылмыш болот дагы. Ал көчөт ошо тигилди кагаз жүзүндө калат. Эгер сен менчик болуп тиксең, мен кандай кылып тиген, кандай уход кылышты мен кеңири барганда айтып берем. Анан жанагындай кылып туруп, эгерде башка кылып Турциядан алсаңар ал болот, жанагы мисте көчөттөр. Бирок түрктөр мисте көчөт чыгарбайт. Запрет этип таштаган. Ошондой деген маалымат уксам да, мен да чыгарбайт деп. Азыр бизде өзүбүз өстүрсөк болот. Көчөттү тигиш керек. Севиш керек, мен кантип сепкенди да айтып көрсөтүп берем. Азыр айтып
қант өстіргенде, а? Азыр айтып қойыр бесің. Сіз оны айтып аласыз, мысал үшін. Егер уақытыңыз көп кетпейді десең, айтып беремін. Қысқаша. Мистерні, мистерні. Жаста, жаста. Екі түрлі жол менен. Сөйле. Кечіра. Өстіру немен? Дәнін. Ерте өстіру. Бірінші, кеш өстіруде 15 градус температурада кумға, 3-ден 1 жыл кумға, мысал үшін бір бөлігі мисте, жақсы мистен сортынан тауып алып тұрып, 3%, 2% кумға.